БШК Матраимов менен Ражабалиевти депутаттык мандатынан ажыратты. Жогорку кеңештеги мекенчил депутаттык тобунан Искендер Матраимов жана элдик депутаттык тобунан Нурлан Ражабалиевтин депутаттык ыйгарым укуктары мөөнөттөн мурда токтотулду. Мындай чечимди борбордук шайлоо комиссиясы 22 февралдагы отурумунда бир добуштан кабыл алды. Ага чейин жогорку кеңештин депутаттары Искендер Матраимов менен Нурлан Ражабалиев мандатын тапшыруу боюнча борбордук шайлоо комиссиясына арыз жазышкан. Нурлан Ражабалиев 2009-2020 жылдары бажы кызматында иштеген. Ал 2021 жылдын февраль айында бажыдагы коррупцияга күнөөлүү деп табылган. 1 май райондук соту аны 260 000 сом айып төлөөгө өкүм кылган. Ошол эле учурда сот 12 миллион сом өлчөмүндөгү зыянды төлөп бергенин билдирген. Искендер Матраимов бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Раимбек Батраимовдун бир тууганы. 2021 жылдагы парламенттик шайлоодо Кара Суу районунан шайланган. Буга чейин регион телеканалы Жогорку кеңештин депутаттарынын бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Раимбек Матраимов менен байланышы тууралуу сюжет көрсөткөн. Анда бир катар депутаттардын аты аталган. 16 февралда Кара Суу районунда Раимбек Матраимовго таандык 26 мүлк камак алынган. Булак Марал FM. Кыргызстандын территориясында районунун бир сотук жери калбайт. Баарын мамлекетке өткөзөбүз. Эми ал миллион болуп кыйын болбой. Жөнөкөй адамга окшоп, силерге окшоп жөнөкөй болуп жүргөнгө милдеттүү. Раим Матраимовго байланышы бар мамлекеттик кызматкерлер жумуштан алынат. Мындан ары Матраимовдун мафиясы болбойт. Анын бизнес чөйрөсүнө аралашкандар ага ини жердеш тутунган. Тарапташтарынын коррупциялык иштерине аралашканы аныкталса, кылмыш жоопкерчилигине тартылат. Буга чейин УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев, Көлбаев жана Раим Матраимовго байланышы бар 202 мамлекеттик кызматкер иштен алынып жатканын маалымдаган. Биздин Кыргызстаныбызда эч кандай уюшканы кылмыштуу топтор болбош керек. Эч кандай бандиттер, ОПГшниктер, смотрящийлер, положенистер, ворлор деген болбош керек биздин мамлекетибизде. Болом дегендерди, же болбосо мен ошо кылмыштуу топтун мүчөсүмүн, мен деген чорнуймун, дагы башка дегендердин баштыгын башын кесебиз. Ачык эле айтайын. Бирөөсү башын көтөрүп көрсүн. Райым миллион менен байланышы барлар кимдер? Парламенттеги райымчилерди тазалоо башталдыбы? Алардын катарына депутат Абдыбаха Борунбаев илинген сыяга. Жогорку кеңешке Атажурт Кыргызстан фракциясынан депутат болуп шайланган Борунбаев кечээ 14 февралда мандатынан ажыратылды. Анын аты мамлекеттик бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Раимбек Матраимовдун коррупциялык ишинде аралашкан. Коомчулуктагы Матраимовду жерип коррупциялык схемаларга айыптап келет. Аны менен табакташтарды мамлекеттик кызматтардан тазалоо иши калк арасында колдоого алынууда. Раимдин артынан ээрчиген жоон топтор парламентте жана башка мамлекеттик кызматтарда иштөөгө моралдык укугу жок экендиги айтылууда. Жемкорлугу аркылуу депутат болгондор көп. Мына Нарматова бар, Осмонов бар, Атазовдор жүрөт. Ушулар деле ошонун жардам аркылуу депутат болуп баргандар да, финансировать эткен, башка кылган. Эми тазалагандан кийин алар өзүнүн намызы менен эле кой, биз дагы аралашып калдык эле. Бул иш тазаланбайынча болбойт окшойт эле чыгып кеткен оңбочу да. Айерде отурушун кереги жок аларга. Муну колдоп жүргөн Надира Нарматова деген эжебиз бар. Атаазып деген үкөбүз бар. Тырмышып эле бул жогорку кеңеште отургандыгы чынын айтканда бул жогорку кеңешке аброй алып келбейт. Булар өздөрүнчө эле секин чыгып кеткендиги кетсе өтө сонун болмок да. Жакын жээк жааттары, саналаштары дегендей бирге иштегендери албетте алар жооп бериш керек да. Алар жооп бериш керек. Эгерде ушу Раим Матраимовдун баягы коррупциялык ишине тиги ошол жерде отурган жана депутат агасы Искендер Матраимовдун кошкон салымы болсо же болбосо ошо чогулуп иштеген бир маселелерди чечип ошолор сөзсүз жоопко тартылышы керек. Муну менен катар Раим Матраимовдун бир тууган агасы Искендер Матраимовдун аты аталып депутаттык мандатын тапшыруусу керектиги айтылууда. Анын тегерегиндегилер тазаланып жатканда бир тууганын көмүскөдө калтырууга болбойт. Бул башкаларга үлгү болмок дешет. Искендер а жерде өзү ал авторитет бир туугандардын арасында. Булар бир топ бир тууган да. Ошолордун арасында баардык иштерин өзү кылчу. Бүгүн мунсу мун
ga gengeşpe iş kılgan jok rayım. Bilet kaydakken. Al bil şunday Boronbayev'tan tajribe alışıp şunday özleri hazır mandatın çakırıp kayra berip mandatın tapşırıp durup silestiyaga jardam berse jakşı bolorlar. Özü eğer de özünü bağ verse özü men mandatını tapşırıp getip kalsa bu en jogorku adamgerçilik sapat. Özünü özü bağ bergen sapat bolup el arasında mıhtı insan eken деп бааланып калмак. Бирок агарбастан дагы эле отурат. Мен оюмча, бул коомчулуктун пикирин эске алып туруп, өзү өзү эле өзүнө баа берип отставкага жолосом мандатын тапшырып кетсе жакшы болмок. Моралдык укугу жок да азыр отурганга. Мисалы үчүн кечегинде өзүңүздөр көрдүңүздөр, бир тууган иниси кармалды, агасы жагы границадан өтүп, буган мурун иши кылмыш иши бар болчу. Эми бул мамлекетти бир кландарга бере турган мамлекет эмес да. Биздики ар бир жаранга иштей турган, ар бир элдин өзүнүн укугун коргой турган мамлекет болот да бул. Ошон үчүн мен бул бийликти 100% колдойбуз. Кезинде Райым Атрайымов бажы кызматында коррупцияны гүлдөтүп, ал жердеги кызматкерлерди дагы өзүнө табакташ кылган. Соңку жылдарда баарынын бети ачылып, ар кандай мыйзамсыз схемаларга аралашкан кызматкерлер четтен жоопко тартылууда. Буга чейин ал бажыда коррупциялык схема түзгөн мойнун алып, 2 миллиард сом төлөп берген. Бүгүнкү күндө ага издөө жарыяланып, анын бардык мүлкү мамлекетке алынууда. Асель Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы.